Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, амма бад. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, баарыңыздарга жараткан Алла Тааланын тынчтыгы, саламы, мээрими, ырайымы жана берекеси болсун. Жараткан Алла Субханаху ва Таала туткан орозоңуздарды, окуган намаздарыңыздарды, кылган кайрымдуулуктарыңыздарды, дуба тообаларыңыздардын баардыгын кабыл кылсын. Урматтуу мекендештер, Курани Карим Алла Тааланын акыркы ыйык китеби, кыямат күнгө чейин келе турган инсандардын баарына туура жолдомо, бейиштин жолун көрсөткөн, бактылуулуктун, тазалыктын жолун көрсөткөн ыйык китеби. Куран Рамазан айда, Кадыр түндө түшкөн. Жараткан Алла Субханаху ва Таала акыркы өзүнүн толук китебин пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын ыйык, таза жүрөгүнө Алла Таала ошо Рамазан айдын Кадыр түнүн тандаган экен. Курандын түшүүсү түндү тандаптыр Алла Таала. Кадыр түн деп ошон үчүн айтабыз, күндүзү эмес, түндү. Түндөсү баардык махлук эс ала турган учур, тынчтана турган учур, рахаттана турган учур. Кудум ушундай Курани Карим бүткүл адамзаттын рахатына, бүткүл адамзаттын бейпилдигине, бүткүл адамзаттын тынчтыгына, бактысына, адамзаттын ортосундагы ушундай ынтымак үчүн Алла Субханаху ва Таала түшүргөн. Бул Куранда 114 сүрө бар. 114 сүрөнүн бир сүрөсү Суратул Кадр, Кадыр сүрөсү деп коет. Кадыр деген мааниси эмне? Аалымдарыбыз үч маанисин айтат. Биринчиден, бунун мааниси, кадыр деген бул мартаба, бул кадыр барк, бул даража, бул ушул шарапаттуулук, улуулук болуп эсептелинет кадыр дегенин мааниси. Демек, бул түнү адам баласынын кадыры көтөрүлөт Алланын алдында, күнөөлөрү кечирилип, даражасы бийик болот Алланын алдында. Кадырсыз адамдар бир түндө ибадатта жараткан Алла Тааланын алдында даражалары көтөрүлүп, кадырлуу, кадыр барктуу болуп калат экен. Алла Субханаху ва Таала Мухаммад пайгамбардын үммөтүнө өзгөчөлөп кадыр түн берген, башка үммөткө берген эмес. Анткени бул түн 1000 айдын ибадатынан жакшы болуп атат. Бир түндө 1000 айда ибадат кылып жете турган даражага жетип атат. 1000 айдан жакшыраак деди. Канча эсе жакшыраак? Жараткан Алла Таала буну айткан жок. Бир эсеби, 10 эсеби, 100 эсеби, 1000 эсеби? 1000 айдан канча эсе жакшыраак? Караңыз, ушундай Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга, Мухаммад алейхисаламдын үммөтүнө Алла Таалам ушундай берекесин, рахматын, Алла Таалам даражасын берип атат. Демек, туугандар, кадырдын биринчи мааниси кадыр барк экен. Экинчиси, кадырдыкы тагдыр. Алла Таала өзү эзелтен жазып койгон Лаухул Махфуздагыны, бир жылдыгын, ушул Рамазан айдан кийинки Рамазан айга чейин, ушул Кадыр түндөн кийинки Кадыр түнгө чейин Алла Субханаху ва Таала кимге жашоо берет, кимге өлүм берет, кимге ден соолук берет, кимге оору берет, кимге шыпа берет, кимге уул берет, кимге кыз берет, кимге бербейт, кимге канча ырыскы берет, кимге абийир, кимге кордук, ким канча, Алла Субханаху ва Таала ааламда эмне кылып берет, ушул бир жылдык тагдыр тапшырыла турган түн экен. Кээ бир риваяттарда келет, Жабраил периште, Исрафил периште, Микаил периште, Малакул Маут, өлүм периште, ушуларга тапшырылат дейт. Анткени ушулар Алла Тааланын тарабынан баардык ушул өкүм чечимдерди алып түшүп келет дейт, бир жылдыгын. Жада калса, кээ бир риваяттарда келет, ушул жылы ажылык ким кылат, ким кылбайт, ушунун дагы чечими чогуу дейт. Андыктан бул экинчи мааниси тагдырдын маанисинде. Үчүнчүсү, кадырдын мааниси тардык дейт. Кандай тар? Алла Субханаху ва Таала: "Кимге кааласа, бенделеринен Алла Таала ырыскысын кең кылат, кимдикин кааласа, Алла тар кылып коет". Тардык, бул тардык деген мааниси мындай. Кадырдын мааниси тар. Бул түнү ушунчалык Алла Таала Жабраил периштени баш кылып туруп, периштелерди ушунчалык жерге түшүрөт экен, периштелерге жер тар болуп калат экен. Андыктан Кадыр түнү боюнча Суратул Кадырда, Куранда Алла Субханаху ва Таала мындай дейт: Ауду биллахи минаш шайтанир ражим. Инна анзалнаху фи лайлатил кадр. Шек күмөнсүз биз. Курани Каримди Кадыр кечесинде түшүргөнбүз. Лейлатул. Эй Мухаммад, сен билесиңби, Кадыр кечеси деген эмне? Бул Кадыр кечесини кандай кече экенин, кандай маанилүү кече экенин кабарың барбы? Алла Субханала Таала пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды кызыктырып, кайра ушундай өзүнө суроо коюп, анан өзү жооп берип атат. Лайлатул Кадр хайру мин альфи шахр. Кадыр кечеси 1000 айдан жакшыраак деди. 1000 ай бир 84 жылдын тегерегинде болот экен. Мурунку үммөттөр көп жашаган: 400 жыл, 500 жыл, 700, 1000 жылга чейин жашагандар болгон. Ошолордон Бани Исраилден бир көп жашаган адамдын бирөөсү ушу 1000 ай Алланын жолунда ибадат кылган экен. Риваяттарда келет: күндүзү орозо туткан, түнү уктаган эмес. Күндүзү колуна кылыч, Алланын душмандары менен кылыч көтөрүп, алар менен согушкан, газатка чыккан. 1000 айда канча деген ибадаттарды кылган. Ошол айтылганда пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сахабалары: «Ойбой, биздин өмүрүбүз өзү 60-70 жылдын тегерегинде, а бул жөнү 1000 ай ибадат эле 1000 ай экен», — деп, бул канча деген улуу мартаба деп. Ошол убакта Алла Субханала Таала ошо Кадыр сүрөсүн түшүргөн дейт. Ай, Мухаммад алейхисаламдын үммөтү, силерге бул 1000 айлык соопту мен бир түндө берем, бир түндө берем, бир түндө берем дейт. Караңызчы, бул кандай деген Алла Субханала Тааланын Мухаммад алейхисаламга, үммөтүнө болгон мамилеси. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن من كل أمر بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Периштелер түшөт, рух, Жабраил периште, ыйык периште өзү кошо түшөт, баардык Алла Тааланын өкүмдөрүн алып келет. Бул ушундай тынчтык, бейпилдик, рахаттын түнү. Ушу таң атканга чейин ушул береке, ушул Алла Субханала Тааланын айкөлдүүлүгү уланып тура берет экен, туугандар. Андыктан хадисте келет: Кадыр кечеси Алла Субханаху Таала буйрук берет экен Жабраил периштени периштелер менен түшкүлө деп. Алар Каабага түшөт экен эң биринчи. Андан кийин периштелер бүткүл ааламга жайылат экен, бүткүл ааламга жайылат экен. Жабраил периштелер буларга буйрук берет экен: «Баргыла, ким ушул кечеде ойго отурса, турса, жатса, зикир кылып атса, дуа кылып атса, намаз окуп атса, баарына барып туруп салам бергиле, баарына дуа кылгыла, баары менен учурашкыла» дегенге чейин келет, учурашкыла дегенге чейин келет. Анткени Алла Субханаху Ва Таала ушу кеченин периштелерди түшүрө турган периште, рахмат периштелери, ырайымдуулук периштелери, мээримдүүлүк периштелери, нурлуу периштелер түшүп, ушундай Кадыр кечесин күткөндөргө баардыгына жакшылык тилек каалап кетет экен. Жабраил периштенин айтылынат 100 канаты, кээ бир риваятта 600 канат деп келет. Эки канаты ушул Кадыр кечесинде гана ачылат экен да. Ал ачканда таң, күн чыккандан күн батканга чейин, таң чыгыштан батышка чейин баардыгын ушу жаап калат экен Жабраил периште. Мына периштелер буйрук берип, периштелер болсо ушундай таң атканга чейин ушул Кадыр түн күтүп аткандарга дубаларын кылып, алар менен, альхамдулилля, алар дагы ибадатында болот экен. Эми мына таң атайын дегенде Жабраил периште айтат экен: «Ар рахил, ар рахил, кеттик, кеттик эми», — деп. Таң атайын деген учурда болуп калганда, кеттик, кеттик деп калганда, периштелер айтат экен: «Эй, Жабраил, Алла Таала Мухаммад пайгамбар, Мухаммад алейхисаламдын үммөтү тууралуу ушу Кадыр кечесинде кандай мамиле кылды, кандай мамиле кылды?» — дегенде, Жабраил периште айтат экен: «Алла Таала өтө ырайымдуу, кечиримдүү мамиле кылды, баардык үммөттүн күнөөлөрүн, мусулмандардын күнөөлөрүн кечирди, төрт түрлүү адамдан башка». Ал биринчи төрт түрлүү адам дагы, тууган, караңыз, ушу төрт түрлүү адамдын ичинде мен, сиз бар эмеспизби? Бир көрүп коелу. Ушундай ыйык түндө дагы кечирилбей калган төрт түрлүү адам. Биринчиси — мудмину хамр, дайыма үзгүлтүксүз арак ичип жүргөн адам. Кадыр кечесинде күнөөсү кечирилбей калат экен. Акун ливалидей, ата энесине ак болгон, ата энесин ушунча тажаткан, ушунчалык ата энесин тажаткан, балалыктан кече берген, ошо менин кызым дегенден кече берген, мен уулум дегенден кече берген, мына ушундай ак болгон. Үчүнчүсү — катия рахим, бул тууганчылык мамилени үзгөн, болор болбогон нерсе. Мына бүгүнкү күндө дүйнөдө көрүп атасыздар, азыр ушу дүйнө үчүн, акча үчүн. Саясат үчүн, болор болбогон нерселер үчүн таарынышып, тууганчылык мамилени кесип үзгөндөр жок эмес, соттошконго чейин баргандар бар. Туугандар, ушу тууганчылык мамилени үзгөндөр дагы Кадыр кечесинде кечирилбей калат дейт алим. Төртүнчүсү мушахин деген. Мушахин деген эмне, я Расулалла, десе, пайгамбарыбыз айткан: эки мусулман бири бирине кек сактап жүргөндөр, өч алам деп жүргөндөр, кечирбей, бири бирин кечиришпей, өч алам, кек сактап жүргөндөр, ушулардын күнөөсү кечирилбейт дейт. Алла Таалам баарыбызды, элибизди, өзгөчө баардык мусулмандарды ушул аты өчкүр арактан Алла Таалам сактасын. Алла Таалам ушуга чейин ким адашып ичип жүргөн болсо, тообасын Алла Таала тооба кылсын, тообасын кабыл кылсын. Ата энелерди нааразы кылгандан Алла Таалам сактасын. Ата энелерин ким нааразы кылып жүргөн болсо, ата энелерин ыраазы кылганга Алла Таалам аларга түшүнүк берсин, пикир берсин. Тууганчылыкты бузгандарга, үзгөндөргө Алла Таалам аларга тофик берсин, тууганчылыктын кадырын билип, тууганчылыкты жакшы көрүп, сактап, бекем кармай тургандар болсун. Алим Алла Субханала Таала мусулмандардын ортосунда ынтымак берсин, биримдүүлүк берсин. Баардык мусулмандардын башында бири биринин жүрөктөрүн Алла Таалам таза кылсын. Кек сактабаган, өч алам деп ойлобогон жүрөктөрдү Алла Субханала Таала тазаласын. Демек, ушундай касиеттүү Кадыр түндү кантип өткөрөбүз, туугандар? Ибадатта өткөрөбүз. Кээ бирлер ойлойт, Кадыр түндү жана дасторконго салып алып эле, ушу тегеректеп, ушу кайра тамак жеп, кайра отуруп. Бул тамак менен өткөрө турган түн эмес. Тамакты жеп келгенбиз, дагы деле жей беребиз. Бул түн дубанын түнү. Айша энебиз пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан сураганда: «Эгер Кадыр түн мага ушул туш келип калса, кайсы дубаны кылайын, о Алланын элчиси?» — дегенде, пайгамбарыбыз жооп берген: «Аллахумма иннака афуун тухиббул аффа фафу анни». Э, Алла, сен кечиримдүүсүң, кечиргенди жакшы көрөсүң, андыктан мени кечиргин. Алланын кечиримдүү деген аты бар. Алла кечирбесе, бирөө да бейишке кирбейт. Алла Таала кечиргенди жакшы көрөт, жакшы көрөт экен кечиргенди. Бенде кечирим сураса эле, кечиргенди жакшы көрөт. Кандай гана ката болбосун, кандай гана кемчилик болбосун, мурунку эски күнөөлөргө кечирим сурайлы, жаңы күнөөлөргө кечирим сурайлы, чоң күнөөлөргө кечирим сурайлы, кичине күнөөлөргө кечирим сурайлы, атайлап кылган күнөөлөргө кечирим сурайлы. Катадан адашып кылган күнөөлөрү бар, аларга кечирим сурайлы. Жаңылып кылган күнөөлөрдөн кечирим сурайлы. Унутуп калган, жашыруун кылган күнөөлөрдөн кечирим сурайлы. Ачык айкын кылган, ашкере кылган күнөөлөрдөн кечирим сурайлы. Кечирим сурай турган, Алла Тааладан кечирим сурай турган, тооба кыла турган, ыйлай турган. Себеп дегенде, бир күнөө дозокко жетиштүү да, дозокко жетиштүү. Ошон үчүн келиңиздер, мынакей, фаафу анни, я Алла, мени кечиргин деп. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ар бир жан өлүмдүн даамын тартат. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Силерге соопторуңордун баардыгы толук берилет кыямат күнү. Жакшы иштериңердин, кылган дубаларыңардын, зикир ибадатыңардын, туткан орозоңордун, кайрымдуулугуңардын, Куран окуган баардык сооптордун толугу менен кыямат күнү Алла Таала берилет. Ким дозоктун отунан куткарылып, бейишке киргизилсе, мына ушул адам бактылуу, деди Алла Таала. Бул дүйнөнүн бакыты күнөөнүн кечирилүүсү, ахиреттин бакыты дозоктон кутулуп, бейишке кирүүсү. Андыктан келиңиздер, бул дубанын түнү экен. Дуба кылайлы кайра кайра ата энебизге дуба кылайлы, бир туугандарыбызга дуба кылайлы, жакындарыбызга, тааныштарыбызга, досторубузга, кошуналарга, чогуу окугандарга, баардыгына дуба кылайлы. Элибизге көбүрөөк дуба кылайлы, бүткүл үммөткө, ааламдагы мусулмандарга баарына дуба кылайлы, баардык инсандарга хидаятына дуба кылайлы. Бул дубанын түнү экен. Бул намаздыкы түнү. 20 рекет таравих намаз окуйлу, андан сырткары сегиз рекет тахаджуд намазын дагы окуйлу. Мындан башка тасбих деген намаз бар, тооба деген тооба намазын окуйлу. Мына ушинтип ибадат менен, дуа менен өткөрүп атабыз, намаз менен өткөрүп атабыз. Куран окуйлу, Курандын таржымасын окуйлу, маанилерин, таржымаларын окуйлу. Кыргызча болсун, орусча болсун же башка тилде болсун, Куран окуйлу. Жарым саат, бир саатыбыз Куран окуганга кетсин. Бунун котормосу кандай, бунун мааниси кандай деп. Андан кийин көбүрөөк убакытты да зикир менен өткөрөйлү. Субханалла, альхамдулилля, ла илаха иллаллах, аллаху акбар, ла хаула ва ла куввата илля билля. Бүткүл адамзаттын тарыхында мындай төрт улуудай сөз болгон эмес. Бул сөздү биз көбүрөөк айтайлы. Периштелердин сөзү бул, алардын ибадаты. Ушуну 1000 ирет айтып койсоңуз, 2000 ирет айтып коюңуз. Субханал маликил куддус, субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахил азим. Ла илаха иллаллах, муну көп айтайлы. Андан кийин пайгамбарыбызга салават айтайлы. 1000, 2000 жолу салават айтып коюңуз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга. Пайгамбарыбыз айтат: ким мага салават айтса бир жолу, Аллага 10 жолу айтат салават. Кыямат күнү эң жакын пайгамбарыбыздын адамдары салават көп айткандар. Салаватта касиет бар, керемет бар, даража бар, пайгамбарыбыздын сүйүүсү бар, шафаат бар, баардык нерсе бар. Анан истигфар, өзүбүздүн кемчилик кетиргенибизге тооба, истигфар. Астагфируллаха ва атубу илейх, астагфируллаха ва атубу илейх, эң кыска истигфар. Астагфируллах ва атубу илейх, я Алладан мен кечирим сураймын жана тооба кыламын деп. Мен ушул күнгө чейин мен ушул арам жашоомдон тооба кылдым. Ушул күнгө чейин мен канча тилим менен жалган сүйлөгөн болсом, канча алдаган болсом, канча калп айткан болсом, канча ушактаган болсом, канча жала жапкан болсом, канча бирөөлөрдүн жүрөктөрүн ооруткан болсом, ушуга тооба кылдым. Я Алла, мени кечиргин. Будан ары мен эми тилди туура иштетемин, көздү, колду, алкымды, путту, баардыгын, өзү жашоомду оңдоймун, жашоомду өзгөртөмүн. Мына тооба, истигфар. Ошондуктан, туугандар, келиңиздер, ушинтип, кудай кааласа, мен кыска нуска айтканым ушул. Иншалла, ибадатта өткөрөйлү, бири бирибизге жакшылык каалап, жакшы дуа кылып өткөрөйлү. Жараткан Алла субханала ва таала баарыбыздын тагдырыбызда көптөгөн кадыр түндү жазган болсун, көптөгөн Рамазан айын жазган болсун. Өзү кадыр түндү пайгамбарыбыз акыркы 10 күндө издегиле деген бир хадисте келет. Акыркы 10 күндүн мына так күндөрүндө издегиле деген, так күндөрүндө. Ал кайсы эле? Рамазан айдын 21, 23, 25, 27, 29-унда эле так күнү. Хотя бы ушу 5 түндү ушул ойго, ибадатта өткөрүп койгонубуз өтө жакшы эле. Эми аалымдарыбыз эми биздин абалыбызды карап, жалкоолугубуз, ошон үчүн болбоду дегенде 26-сынан 27-сине өтүп аткан түн деп айткан да. Ушуну дагы, альхамдулилля, колдон чыгарбай кармап, жакшы ибадатта, жакшы маанайда, келечекти алдыга коюп, кабырды алдыга коюп, Алланын алдына эсеп китепти алдыга коюп, эмнеден жаралганды унутпай, эмне болоорубузду, акыретке кетер күнүбүздү дагы унутпай дубаларды кылсак, таасирлүү болот, жандуу болот, ыхластуу болот. Ошон үчүн аракет кылайлы. Жараткан Алла субханала таала баарыбызды бактылуулардан кылсын, бирибизди дагы бактысыз кылбасын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.